Канаданын Монреаль аэропортунан Ислам мамлекети тобуна кошулууну көздөп жатат деген шек менен 10 адам кармалды. Ошондой эле буга чейин да өлкөдөн чыгып бараткан бир нече шектүүлөр колго түшүрүлгөнүн кошумчалашты. Эскерте кетсек, апрель айынын башында Канаданын учактары Сириядагы согушчандарга каршы аба соккуларына катышкан эле. Малайзия, Тайланд жана Индонезиянын бийлик өкүлдөрү жолугушуп сүйлөшүүлөрдү жүргүзүштү. Анда өлкө аймагына мыйзамсыз жол менен кирип келген 7000ге жакын качкындардын жагдайы тууралуу маселе каралып, жыйынтыгында мигранттарга убактылуу башкалкалоого уруксат берүүнү чечишти. Буга чейин бир нече өлкөлөр качкындарды киргизүүдөн баш тартышкан эле. Өткөн суткада Жер Ортолук деңизден Бангладеш тарапка бара жаткан 300ге жакын мигрант куткарылган.